Элестет киле, Курманбек Бакиевтин баласы ушинтип турса, жогорку кеңеште эмне деген сөздөр, эмне деген ушак тополоң чыкмак. Кыргызстанды карызга батырып, уурдап, тоноп элдин канын төккөн Алмазбек Атамбаевтин уулуна эч ким эч нерсе дебейт. Чындыгында Садыр Жапаровго рахмат айтса болот. Садыр Жапаровго канча азап берди Атамбаев. Азыр анын эки уулу депутат болду, бири шаардык кеңеште, бири жогорку кеңеште. Улукбек Махмудов. Коррупцияга шектелген Тимур Файзиев экологиялык Асман шаарын курууну жетектейт. 2022 жылдын жаз мезгилинде Ысык Көл облусуна экологиялык Асман шаары курулары кабарланган. Аталган шаарды куруу долбоорун буга чейин коррупцияга шектелген Elite House курулуш компаниясынын ээси Тимур Файзиев жетектейт. Ишкер бул туурасында социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Тимур Файзиевтин айтымында долбоор боюнча шаар 500,000 адамга эсептелген. Келечекте 1 миллионго чейин өсүүсү күтүлүүдө. Долбоорго бир нече инвесторлор кошулуп, алар менен иш башталган. Elite House'тун ээси Асман шаарынын курулушун ишке ашыруу үчүн кеминде 10 миллиард доллар талап кылынарын кошумчалады. Белгилей кетсек, Тимур Файзиев коррупцияга Бишкек шаарында жер тиркелерин алууга жана мыйзамсыз курулуштарга катыштыгы бар деп шектелген. 2021 жылдын 27 майында 1 май райондук соту Тимур Файзиевке карата сырттан камакка алуу чечимин чыгарган. Андан кийин аскер прокуратурасы Тимур Файзиевке издөө жарыялаган. Кийинчерээк ишкер өлкөдөн сыртка чыгып кайра кайтып келгени кабарланган. Андан соң башкы прокуратура Тимур Файзиевтин баш коргоо чарасын өзгөрткөн. Бул ак супер чекитке ээ. Кыргызстан Камбарата биргесин өз каражатына курууну караштырууда. Кыргызстан Камбарата биргесин өз каражатына куруу мүмкүнчүлүктөрүн караштырып жатат. Бул тууралуу энергетика министри Доскул Бекмурзаев Азаттык радиосуна курган маегинде билдирди. Анын айтымында өлкөдөгү ири объектти куруу боюнча инвесторлор менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бекмурзаев бул долбоорду Кыргызстан өз каражатына ишке ашырса болорун, мындай мүмкүнчүлүктөр каралып жатканын кошумчалады. Камбарата бир гесин өз каражатыбызга салсак жакшы болмок. Биздин бетке кармай турган бир долбоорубуз жок. Оптимизация азыркы реформалардын негизинде каражаттар үнөмдөлүп, анын баарын жаңы кубаттуулук үчүн жумшалышы керек, деди Бекмурзаев. Министр Камбарата биргесинин алгачкы агрегатын 3 жыл аралыгында ишке киргизүүгө болорун кошумчалады. Камбарата биргесин куруу өткөн кылымдын 80-чи жылдарында эле пландалган. Ал Нарын дарыясынын жогорку жагында Жалал Абад облусунун аймагында курулушу керек. 2010-чу жылдан тартып кыргыз бийлиги долбоорду ишке ашырууну ойлоп, Орусия менен жогорку Нарын гестер каскады жана Камбарата биргеси боюнча келишимге кол коюлган. Бирок бул долбоор ишке ашырбаганы үчүн кыргыз тарап келишимди бир тараптуу токтоткон. Адистер Камбарата бир курулуп калса, Кыргызстандагы гестердин эң ирисі болорун белгилешет. Кубаттуулугу 1860 мВ, жыл сайын 5 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрүп алат. Бул ак политклиника. Бардык жоопкерчиликти Кыргызстан алат. Сентера кайсыл учурда кумтөр толук Кыргызстанга өтөрү тууралуу билдирүү таратты. Канадалык Сентера компаниясы 3 январда кыргыз бийлиги менен сүйлөшүүдөгү өзүнүн негизги талаптарын жарыялады. Анда кыргызстандык массалык маалымат каражаттары жазып жаткандай, кумтөр кени Кыргызстанга өткөрүү мүмкүндүгү жана сүйлөшүүдө кандай гана чечим болбосун, төмөнкү негизги талаптар сакталат деп айтылат. Сентера компаниясы төмөндөгү 5 талап аткарылышы керек деп эсептейт. Алар: компания Кыргыз Алтын ишканасына таандык Сентеранын 26,1% акциясын алат. Өткөрүлүп алгандан кийин Сентера компаниясы акцияны жокко чыгарат. Кыргызстан өлкөсү компаниянын 2 туунду ишканасын жана кумтөр кени үчүн жоопкерчиликти өзүнө алат. 2021 жылы Сентера кенди камакка алуудан улам Кыргыз Алтын ишканасына төлөбөй калган дивиденттин 3 суммасын төлөп берүү жана башка каржылык маселелердин ордун толтуруу. Сентера компаниясындагы директорлор кеңешиндеги Кыргыз Алтындын 2 талапкеринин отставкасы. Эки тарап бардык доолорду биротоло алуу жана бардык соттук териштирүүлөрдү эч кандай юридикалык жоопкерчиликсиз токтотуу. Азырынча кыргыз бийлиги канадалык компаниянын талаптары камтылган билдирүүсүнө жооп бере элек. 2 январда президент Садыр Жапаров кумтөр кенине барган учурда
Kanadalık Centara Gold kompaniyası menen сүйлөшүүдө жакшы жылыштар бар экенин билдирген. Кеңге сапардын жүрүшүндө Kanadalık Centara компаниясы менен сүйлөшүү жараянында жакшы жылыштар бар экендиги, учурда башка нерселер менен катар Kumtor Gold компаниясын толугу менен Кыргыз Республикасына өткөрүп берүүнү камтыган тынчтык келишимин талкуулоону жыйынтыктап жатканы белгиленди, деп айтылат президенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматта. Kanadalık Centara Gold компаниясы башкарып келген Kumtor'du Кыргыз өкмөтү былтыр май айында өз карамагына алган. Центра менен сот элер алык арбитражда уланууда. Бишкекте Kumtor алтын кени боюнча сүйлөшүүлөрдүн экинчи раунду өтүп жатканы белгилүү болгон. Талкуу 23 декабрда жабык видео конференция форматында болгонун Kumtor Gold ишканасынан кабарлашкан. Булак азаттык уналгысы. Калмаматовту колдогон энелер президентке кат жолдошту. Абактагы жаш саясатчы Бактыбек Калмаматовту бошотуу талабы жазылган катты энелердин атынан президент Садыр Жапаровго жолдошту. Каттын мазмунунда жаш саясатчы Калмаматовту мыйзамсыз бийликти сындагандыгы үчүн жалган жала менен камалып отурганын, өз учурунда адилетсиздиктин курмандыгы болгон президент Садыр Жапаровту эсине салышкан. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сизге энелердин атынан кайрылабыз. Жаш саясатчы Бактыбек Калмаматовту мыйзамсыз бийликти сындагандыгы үчүн жалган жала менен камап отурасыздар. Бизге адилеттүүлүк керек. Калмаматовго коюлган каралоолор жалган. Биз сизди президенттикке энелик сезим менен шайлаганбыз. Сиз дагы адилетсиздиктин курмандыгы болгонсуз. Башыңыздан оор сыноолор өткөн дейт кайрылууда. Андан сырткары кайрылуу жолдогон энелер Садыр Жапаровдун президенттик шайлоодон утуп чыккандан кийин айткан сөзүн эске салышты. Президенттикке шайланган мезгилде мындай деп айткан сөзүңүз бар. Саясий куугунтук кылгандан, бирөөлөрдү камагандан пайда таппайбыз. Мыйзамсыздыкты эки жолу камалып чыккан адам катары жакшы билем. Ошон үчүн журналисттерде айткан сөзү үчүн куугунтук же болбосо граждандардын ачык айткан сөзү үчүн куугунтуктабайм деген элге берген убадаңыз бар. Убадаңызга туруп Калмаматовдун ишин адилеттүүлүк менен мыйзамдуу чечип бериңиз. Энелер сизден үмүт кылабыз жана ишенебиз. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жогорку кеңештин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматов аймактар аралык кастыкты козуткандыгы үчүн кармалганын билдирген. Атайын кызмат тараткан билдирүүдө кылмыш жаза кодексинин 330-беренеси расалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты араздашууну козутуу боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери башталып, тергөөнүн жүрүшүндө Калмаматовго карата алынган маалыматтар тастыкталганы айтылат. Бийликти кескин сындаган саясатчылардын бири Калмаматов камалгандан кийин анын тарапташтары окуяны саясий куугунтук деп айтып чыгышты. Булак уа чекитке ийже. Орусия Идлибке сокку урду. 2 январда орусиялык учактар Сириянын Идлиб шаарынын чет жакаларына чабуул жасады. Бул тууралуу оппозициядагы булактарга таянып Ричардс агенттиги билдирди. Маалыматка караганда аскердик учактар бир нече калктуу конушка жана суу алуучу станцияга бомба таштаган. Анын кесепетинен Идлибти таза суу менен камсыздоо үзгүлтүккө учурады. Ричардс агенттиги Идлибтин батышында жайгашкан убактылуу лагерлер жабыркаганын жазды. Ал жерден аял жана 2 бала өлгөнү айтылууда. Агенттик өткөн жылдын ноябрь айынан бери бул жерде абадан сокку урулбаганын кошумчалаган. Бул маалыматты расмий түрдө эч бир тарап ырастай элек. Буга чейин президент Башар Асад көзөмөлдөгөн. Сириянын армиясы жихатчылардын баш калкалоочу жайларына гана сокку уруп жатканын кабарлаган. Орусиялык аскерлер Идлиб аймагында сириялык жоокер көзгө атаардын огунан жарадар болгонун билдиришти. Алардын айтымында аскер исламчылар ок чыгарган болушу мүмкүн. Ал эми Сириянын Саана агенттиги өз булагына таянып, Ислам мамлекети террордук тобу өкмөттүк күчтөрдүн колоннасына кол салганын кабарлады. Маалымат каражаттарынын билдиргенине караганда 5 аскер каза болуп 20-сы жарадар болгон. Бул окуя Сириянын чыгышындагы мунай станциясынан 50 чакырым алыстыктагы чөлдө болгон. Сириядагы жарандык согуш 2011 жылдын жазында Башар Асадтын режимине каршы көтөрүлүш менен башталган. Анын кесепетинен 400 миңдей адам согуштун курмандыгы болуп, миллиондогону качкынга айланган. Чыр чатактын катышуучулары ар башка мамлекеттерден аскердик жардам алып турушат.
Rusya менен Иран Сириядагы Башар Асад жетектеген өкмөттүк күчтөргө колдоо көрсөтүүдө. Сириянын оппозициясы жардамды батыштан, Туркиядан жана Перс булуңундагы мамлекеттерден алат. Булак азаттык чекит орк.